Урматтуу мусулман бир тууган, эртең менен кеч пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам сиздерге, биздерге бир дуаны үйрөттү. Абу Дауд шарифте келет, Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким эртең менен «Радийна биллахи роббан, ва бил ислами динан, ва би Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам расулан» деп айта турган болсо, кана хаккан алаллахи ай юрдияху, Алланын мойнунда, Алланын жоопкерчилигинде болот экен аны ыраазы кылуу. Демек, аны сөзсүз Алла Таала ыраазы кылат деген сөз. Ким ушуну эртең менен айтса жана кечинде айтса, «Радийна биллахи роббан», Алла Тааланын Роб экенине биз ыраазыбыз, бил ислами динан, ислам дин экенине ыраазыбыз, би Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам расулан, пайгамбар Мухаммад алейхисаламдын пайгамбар экенине, элчи экенине ыраазыбыз деген.